Урматтуу Шугур баракчабыздын катталуучулары, бүгүн биз сиздердин бир аз болсо да маанайыңыздарды көтөрөлү деп чечтик. Көрүп турганыңыздардай, колумда 2000 рубль, ал эми бул жакта эки куртка. Азыр биз ушул 2000 рубльду ушул курткалардын чөнтөгүнө салабыз жана ошондой эле бир жерге катабыз, а сиздер келип ошол жерден таап алсаңыздар, бул белек сиздердики болот. Биринчи куртканын местосы: Кузьминкинин жетинчи входунан чыкканыңыздарда сол жака буруласыздар. Бул жака келип киргениңиздерде биз бул жака коюп коебуз. Көргөнүңүздөрдөй, ушул жерден келип 1000 рубль акчасы менен бир куртканы алып кетсеңиздер болот. Ал эми экинчи куртканын местосун кийинки видеодон көргөзөм. Курткабыздын местосы: метро Текстильщикинин биринчи входунан чыкканыңыздарда сол тарапты көздөй басасыздар. Бул жерде көрүп турганыңыздардай, «Шаурма, цветы, салон красоты» деп жазылып турат. Көрүп турганыңыздардай, биз ушул жерге катабыз. Азыр ичинде бир жаңы куртка жана ошондой эле 1000 рубль акча бар. Келип алып кетсеңиздер болот. Эгер таап алган болсоңуздар, видеого тартып, сөзсүз түрдө сторисиңиздерге отметка кылганды унутпаңыздар. Биз сиздерди күтөбүз.